Кулак салгыла баарыңар. Дана салуу Долон бийдин урпагы, белгилүү Карадай баатырдын тукуму, Көк Сай конушубуздун журт башчысы Булку мырза уулду болду. Ата салтын кылымдар бою сактаган кадыр барктуу калайык. Азыр болсо наристени бешикке салуу ырымын баштайбыз. Ал эми көптү көргөн, көп жашаган, журт конушубуз чексиз сыйлаган Акжаркын апабыз көөнөрбөгөн каада салтыбызга ылайык наристени урматтуу тайэнеси алып келген куттуу арча бешикке баланы бөлөйт, туугандар. Кылымдарды каарыткан, эркиндикти ыйык туткан көчмөн кыргыз элибиздин каада салты, үрп адаты, даңазалуу тарыхы жана байыркы маданияты бул, албетте, көөнөрбөгөн чексиз байлык. Улуу мурас катары ата бабадан калган эң жогорку байлыктардын бири бул кыргыз элибиздин салт санаасы, бүткүл адам затындагы эң бир асыл касиеттеринин бири баланы бешикке салуу жөрөлгөсү. Бешик бул тилек менен айтылган сөз. Тилек бул өзүнчө тарбиянын башаты. Мы очень рады, что Мен өтө кубанычтамын. Кыргыздын унутта калып бара жаткан салттарын даңазалап, жаш муундарга көргөзүп беришти. Насыйкат тобунун көрүүчүлөрү, окуучулар жана студенттер келип үйрөнүп кетишти деп ойлойм. Насыйкат тобуна дагы да чыгармачылык ийгилик каалайм. Мындан ары да колдоо көрсөтүп келе беребиз. Мына ушунча жылдан бери бала чакалуу болуп жүрүп, биз ушул бешиктин тарыхын билбейт экенбиз деген ата энелер болушту. Эң сонун, жогорку деңгээлде өткөздүк. 2015-жылдан бери уюштурулуп келе жатабыз. Биздин группада 10 мүчө бар. Бул ырдап коюш элдин баарынын колунан келет. Биздин максат мына келе жаткан муундарга, студенттер келди, окуучулар келди, ушу өсүп келе жаткан муундарга бешик эмне, бешикке салуу жөрөлгөсү эмне, аны кандай кылып, эмне кылыш керек. Азыркылар бешикке бөлөсө, окуй башы чайкалып кетет, минтет деп же жалпак болот деп бөлөбөй атат. Бул бешик эң илгертен келаткан, тынч гана уктай берген неме болгон, бала уктатуучу жай болгон. Мына ушуну кийинки муундар түшүнсүн, ушулар алып калсын, ушулар да кийин ушу бешикте бул ата энебиздин жөрөлгөсү деп бөлөп жүрсүн деп ушуну чагылдырып көрсөттүк. Биздин максатыбыз ошо болду. Жараткандын буйругуна жараша ымыркай аман эсен жарыкка келгенде, бала төрөлдү деп тайкелерге сүйүнчү келет. Сүйүнчүңөр кут болсун, ымыркайдын ден соолугу бек болсун деп келин баланын төркүндөрү тай беришет. Тай берген кезден тартып ошол журтту баланын тайлары, тайкелери деген жакшынакай кыргызда сөз калган. Ошо тайке журту жээн төрөлгөндө эле тай атасы бешик жасоо үчүн аракеттенет. Ал эми тайкелер болсо аңчылыкка чыгып, ээлик кийиктин терилеринен алып келет. Баланын асты жылуубуз, шамал өтпөсүн деп терини ашатып, ийлеп, өңүн чыгарып, кадимки олпок жасайт. Тайкелер менен аталардын колунан чыккан буюмду пайдалуу белек катары баланын астына төшөйт. Бул жерге тай энеси ала мончок илип коюптур. Негизи бүгүнкү иш чара Кара Кыргыз автономиялуу облусунун 100 жылдык мааракесине арналган. Анан бир жакшылыкты улап экинчи жакшылык келип калды дегендей, биздин элдик насыйкат фольклордук тобубуздун 10 жылдык мааракесине карата коюлган. Андан тышкары кылымдарды караткан кыргыз элдин каада салты, үрп адаты муундан муунга. Качандан бери, жер замандан бери келатат. Ошондуктан биздин жаш муундарды да мындай баланы бешикке бөлөгөн жөрөлгөнү көрсөтүп, биздин маданиятыбызды, үрп адатыбызды унутпасын деген максатта. Биз ошо кыргыздын каада салттарын бүгүн 10 жылдык мероприятиябыз болду, ошондо көрсөттүк, бешикке баланы кандай кылып салат. Ушу жаштарга үйрөтүп, үлгү болуп көрсөтүп коелу деп көрсөтүп койдук. Иш чарабыз аябай жакшы өттү. Окуучулар, студенттер, ушул жерде жашаган элдер келип көрүп, баары ыраазы болуп, аябай кол чабышты. Ушул 10 жылдын ичинде биз канчалаган кыйынчылыктарды көрдүк, канча жаанга калдык, канча üşүдүк, канча ысыдык дегендей, кийимдерибизди көтөрүп алып, формаларыбызды көтөрүп алып, көп жерлерге бардык, ардак грамоталарды алдык, сыйлыктарды алдык. Ар дайым ушундай иш чара биз ушул Кыргызстаныбыздын эгемендик күндөрүндө, майрамдарында дайыма чыгып, ушул кыргыздын каада салттарын даңазалап, ошолорду көрсөтүп, ушундай жакшы иш чараларды жасап жүрөбүз. Бул эми биздин өзүбүз үчүн, ушу кыргызда кийинки мына өсүп келаткан жаш муундарга үлгү катары ошолорду көрсөтүп, ушундай жакшы иш чараларды өткөрүп жүрөбүз. Ушул балабыз айтылуу шумкар көлдүү болсун, бак баштаган көчтүү болсун, балага балтыр бешик болсун, бакытка ачык эшик болсун, улууну сыйлап жетик болсун, кичүүгө өмүр кешик болсун, аккан суунун шары болсун, балбандардын алы болсун, ооруга дары болсун, опол тоодой кары болсун, Кыдыр болсун жолдошуң, кыйын күн башта болбосун, ыйык тут Манас ордосун. О.